Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн, туугандар, Аксынын Кош Төбө айылына келдик. Ушул жерде тайлар бар экен. Азыр могу данчак тайды көрсөтөбүз. Ростовдон, туугандар, энесин ээрчип келген тай экен. Энеси менен чогуу келген экен. Данчак экен порода. Алмазга келгенине канча болгон экен тайдын? Жазында эле келген экен бул. Жазда келген экен энеси менен, э? А энесинен бөлүп алдыңарбы өзүңөр? Жашы кандай экен тайдын? Ай, сентябрда 1 жаш болду. Сентябрда 1 жаш болот, э? Кенже тай экен да, э? Бою канча бар примерно? 1,45 чыгат. 1,44, 1,45, э? Бул энеси менен чогуу келген бекен? Энеси 1,70, 1,68 экен бул. 1,70, 1,68 энесинин бою, э? Азыр тайдын аркаларына көрсөтүп коелучу. Мынакей, соорузу. Бул азыр ушунда канча айлык болуп калат? Канча болуп калат ошондо? Сентябрда 11 ай болобу? 10-11 болуп калабы, э? Сентябрда бирге толот экен, туугандар. Энеси менен келген экен мына. Буттарын көрүп койгула. Бутунда чарчыктары жок экен, жүндөрү. Төрт буту тең таза экен. Шишиген жерлери жок. Алмазке, бул данчагыңыздын баасы канча эми? 100. 100 000. 100 деп сүйлөшөбүз. 100 тоголок, э? Бул, Кеми бар. Кем болот. Бою 1,44, 1,45тин тегереги экен, туугандар. Маалыматын айтып өттүк, мына баасын да сурадык. Буту, колу, ден соолугу бул жакшыбы, Алмазке? Ден соолугуна жооп, а буюрса ичип жеши. Эчтери дагы жакшы. Энесинен жакында эле бөлүндүбү? Азоорак экен ошого, э? Колго көнө эле экен, жакшы. Кол канча көнө эле экен. Азыр кичине чарчанып турат тай, жол жүрүп.